Тыңдап жаткан баардык угармандарга салам. 102.5 жыштыгында «Саратан түндөрү 2013» старт алды. Азыр мен, ачыгын айтсам, өз көзүмө ишенбей жатам. Бүгүнкү коногубуз — «Новая волна» сынагынын катышуучусу, кыргыздын желегин Юрмалага чейин желбиретип келген азаматыбыз Айбек Бакытбеков. Ассаламу алейкум! Ассаламу алейкум, Тумар! Ассаламу алейкум, Нурсултан! Кош келипсиз! Сизди дүркүрөгөн кол чабуулар менен тосуп алыш керек. Ассаламу алейкум, Айбек! Маанайлар кандай? Менимче, азыр дагы эле көз алдыңызда Юрмаладагы ысык атмосфера, майрамдык маанай, деги эле Юрмала көз алдыңызда болсо керек дагы эле. Көз алдымда болушу мүмкүн, бирок кыргыз жеримди аябай абдан сагынып турмун. Ушунчалык сагынып турмун, келгенде тим эле бууп койгон жипти чечип ийгендей болду. Жайылып, аябай азыр маанайым жогорку деңгээлде болуп турат. Абдан кубанычтамын, абдан сүйүнүп турам. Апамды көрдүм, ошо келип досторумду көрдүм, досторум тосуп алышты. Ошо баардыгына ыраазычылык билдирем. Ошо ойдогудай болду баардыгы. Азаматсыз! Шыр эле биздин студиябызга келгениңизге сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге да чоң ыраазычылык. Чындыгында эле, менимче, бир четинен канча мамлекет катышпай калды Юрмалага? Көп, көп. Көп эле болду. Сиз миңдердин арасынан суурулуп чыгып, Кыргызстанда чыныгы таланттар бар деп далилдеп келдиңиз. Албетте, мындай мүмкүнчүлүк ар бир ырчыга келе бербейт го дейм. Сиз Европанын жана Азиянын эң мыкты, эң таланттуу жаш 16 аткаруучулардын ичинде барсыз. Бул нерсе көптү айтат го дейм, Айбек. Азаматсыз! Рахмат, рахмат, рахмат! Мен бүгүн сиз менен отурганыма абдан кубанып жатам, ачыгын айтсам. Анда эмесе, белек алганды жакшы көрөсүзбү? Албетте, ким эле жаман көрсүн? Мен да белек бергенди абдан жакшы көрөм. «Саратан түндөрүнүн» башкы демөөрчүсү бул «Живой сода» маркасы сизге бул эксклюзивдүү термо сумканы белек кылат. Мына сизге карматабыз, даамдуу тамаштар салып жүрүңүз дайыма жана «Живой сода» маркасынын суусундуктарын салууну унутпаңыз, макулбу? Ар дайым пиво салып жүрүңүз. Чоң рахмат! Сиз апапкай футболкаларды жакшы көрөт турбайсызбы? Албетте, негизи мага ак нерсе, ак түстөгү нерселер көп жагат. Анан, кандай десем, көк нерсе, көк түстөгү кийимдер, көк түстөгү буюмдар жагат. Аны мен атайын «Живой сода» маркасына заказ кылгам, Айбек Бакытбековго эксклюзивдүү футболка керек деп. Мына сизге беребиз. Чоң рахмат! Жайында керек деп ойдомун. Жана ушуну менен белектер бүтүп калган жок, Айбек. Мына, ну, апапакай коробканы байкадыңызбы? Байкап атам. Азыр логикалык суроо берем сизгечи. Ичинде эмне бар деп ойлойсуз? Багыт бере кетейинби? Кичине багыт берем. Пульт бар ичинде, радио укса болот, музыка укса болот. Беш бармак жегим келип атат, беш бармак. Жок, андай эмес, музыкага тиешелүү нерсе. Эмне деп ойлойсуз ичинде? Эгер туура таппасаңыз, мен алып кетем. Мени кыйнап алгачы. Макул. Анда эмесе, Айбек мырза, сизге атайын «Живой сода» маркасы бул эксклюзивдүү бумбоксту белек кылат. Дүркүрөгөн кол чабуулар менен ыйгаралы. Азаматсыз, мына кармаңыз. Сизге гастролдорго, концерттерге барганда абдан кереги керек деген ойдомун, себеби дегенде бир ыңгайлуулукту жаратат болуш керек бул нерсе. Албетте, сиздерге чоң рахмат. Күтпөгөндөн аябай кубанып жатасыз. Кубанып жатам. Биз да абдан кубанычтабыз. Анда эмесе, логикалык суроолор даяр, интеллектуалдык таймашка даярсызбы? Албетте, даярбыз. Баштайлы. Эң алгач мыкты музыка жаңырсын, аздан соң баштайбыз. Баса, ардактуу угармандар, программанын соңунда Айбек Бакытбеков, эгер сиз бул мырзага кызыктуу суроо узатсаңыз, «Живой сода» маркасынын MP3 плеерин белек кылат.